Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу көрүүчүлөр, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо, кезектеги автоунаа башында эле айтып берейин. Бул лизингде, то есть выкупта өткөзүп берем дейт. Машина частный орустун атында экен, бирок ишеничтүү киши дейт, өткөзүп берет дейт, уверенно. Машина 2 жыл 4 айга чыгыптыр, 28 айга. Айына төлөм 54 миңден туура келет экен. 1 жыл 4 айын төлөп койуптур, 1 жыл эле калыптыр. 2020 жылкы 1.4 объемдогу Hyundai Solaris автомат коробка. Дагы эмес боюнча, документациясы боюнча июнга чейин экен страховкасы без ограничений. Так, ОСАГАны өзүңөр жасатат экенсиңер, КАСКАны хозяин өзү жасатат экен. Калган паркта иштеберсеңер болот дейт. Путевой ошо иштеген парктан аласыңар дейт. Историясы боюнча ДТП, 2 ДТП бар экен, өкө тең астыңкы бампери, астыңкы бампер алмашылып тур, китайский бампер турат дейт. Летний дөңгөлөгү жок. Машинанын сырткы состояниясы үчүн кечирим сурайм. Жууп келейин дедиле, мен жуудурбай койдум. Караңгы кирип кетпесин, убакыт өтүп кетпесин. Ушул бойдон эле тартып киргизели деп. Дагы бир минусу бар. Могу жерде кичине урунуптур. А так калган бардык жагы идеальный. Машинанын сыртын бир сыйра көргөзбөйм по кузову. Анан ичин көргөзүп, комплектациясын көргөзөм. Шарт ошондой, достор. Видеого лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Путевой проезд 52-ге келип, машинаңарды бекер рекламага тарттырып кетсеңиздер болот. Биздин каналга подписаться кнопкасын басканды унутпаңыздар. 1.4 объемдогу мотор, жакшы эле мотор болот. Көп коркпой эле коюңуздар, бирок 1.6 менен бир аз разница болот. Так, ичине мондай подсветкалар коюлуптур. Акыркы учурларда ушундайлар аябай көп популярный болуп кетти кыргыз таксистердин арасында. Комплектациясы средний экен, полный электропакет, штатный немеси бар экен, радиосу, подогрев, эки астыңкы сиденьянын подогреви бар, кондиционер бар. Так, мультируль, круиз контроль жок экен, пробеги 160 миң болуптур. Жакында эле өткөм дейт немеден, техосмотрдан. Так, машина жакшы экен. Мындай ева ковриктер салыныптыр, чехолдор салыныптыр, подлокотник бар экен. Кыскасы ишке даяр. Машинага отуруп эле жумушка чыгып кетсеңиздер болот. Базын айтайын, 1 жылын өткөзө аласыздар 54 миңден берип. Хозяин менен договор кылып сүйлөшүп алсаңыздар болот дейт. Күнүнө 1800 же айына 54 миңден. Нары жакта разница болот, конечно. Бир айда 30 күн, бир айда 31 күн, февральда вообще 28 күн бар. Анда өзү менен чечип аласыңар. 900 негизи машина 1,586 миң деп түшкөн дейт мага дейт. Ошондо 1 жыл калды. 1 жыл 4 айын төлөп кутулуп койгон. Өзү иши айдады. 550 миң берсеңер өткөзүп берем дейт. Машинаны айдап жүргөн бала айтат ошентип. Ошондой, достор, видеонун описаниясындагы номерге чалып, сүйлөшүп, машинаны көрүп, жакса алып аласыздар. Бул видеого лайк басып койгула, түшүнүктүү эле айттым окшойт. Комментарийге жазсаңыздар болот. Видеонун описаниясындагы номерлерге жазсаңар болот. Экрандагы номер, экрандагы адреске келип, машинаңарды тарттырып кете бересиңер күндүз. Чоң рахмат. Видеого лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, достор. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.